тирешүү, команда команда тирешүү, эски кеткендер менен жаңылардын тирешүүсү, өзүбүз менен өзүбүз тирешип, атаандашып келебиз. Ошолордун арасында мен дагы бармын. Эмне үчүн биз өнүккөн өлкөлөр менен, дүйнө менен атаандаша албайбыз? Ездим в Кремниевую долину. Когда мы ездим между компаниями, я всегда ставлю кыргызские песни. Я просто хочу, чтобы они представили. Вот мы едем, дороги прямые, поля такие шикарные, да ухоженные. И тут между делом появляется компания, то видят Google, то Amazon, то знак Фейсбука, но под песню «Кыргызстан». Я хочу, чтобы они представляли, каково было бы, если мы создали такую же атмосферу. Адамдар ийгиликке жеткен адамдарга тартылат экен. Ушулардан үйрөнсөм экен, жакын болсом экен. Бул ошо өлкөлөргө да тиешелүү. Ал жактагылар менен тирешүүгө биздин деңгээлибиз жетпеген үчүн биз өзүбүз менен өзүбүз согушуп келет экенбиз. Ошон үчүн жылыш болбойт. Мамлекетте эмне болуп атат? Мамлекетте кадровый кризис болуп атат. 28 жылдан бери билим берүү системасы өнүкпөйт. Ар бир тармакты карасак, бүт жакта кризис. Ошолордун тилинде, ошолордун деңгээлинде сүйлөшө турган, ошолор менен атаандаша турган инсандарга биз муктаж экенибизди мен түшүндүм дагы, ошолор менен иштей баштадым. Мына ошолордун бир тобун алдыма коюп алып, шайлоого кетип атабыз. Мы совершили революцию в умах многих-многих последователей, потому что другие партии сразу стали быстро находить молодых, красивых, успешных, продвинутых. То есть мы уже задали тон, что мы будем качественной партией. Чек арабыздын ыйыктыгы — бул биздин стратегиялык объектибиз. Биздин кыргыз жарандык паспорту — бул биздин стратегиялык объектибиз. Ар бир кыргыз жараны биздин ошо стратегиялык объектибиз. Биздин принциптердин арасында адилеттүүлүк жана коопсуздук эң негизгилерден болуп эсептелинет. Адилеттүүлүккө болгон үмүттөрдүн баардыгы келип, ошол сот системасына, ошол биздин сотторго келип калат. Сотторду тазалоонун бир системасы — бул ачык айкындыкка чыгаруу. Жетекчинин столу мындай өйдөрөөк турат бир аз, силердики бир аз ылдыйраак турат, мындай бир аз болсо дагы. Ошону менен эмнени билгиси келип атат ал? Ким кожоюн, туурабы? Биз өзүбүздүн салыгыбыз менен, ар бир жаран өз салыгы менен, ишкерлер салыгыбыз менен биз аларды жумушка албадык беле иштеп бергиле? Кантип алар биздин кожоюнубуз болуп калды? Кыргызстандын бюджетинин 80 пайызын бул салыктар түзөт. Салыктар дегенде ишкерлердин, өзгөчө жергиликтүү ишкерлердин төлөгөн салыгынан түзүлөт. Иш кылып атканда мамлекеттик органдар менен болгон байланыш, ошол салык кызматы болсун, башка кызматтар менен болгон контактты азайтуу, текшерүүлөрдү жокко чыгаруу. Ошондо бизде ишкерлердин бийликке болгон ишеними пайда болот. У нас же были, в принципе, люди, которые приходили, имели видение, имели желание, да, но они сталкивались с обществом, которое сопротивлялось этим решениям, потому что все эти лидеры всегда упускают компонент открытости, общественных обсуждений и вовлечения большого количества людей в принятие решений. Ошондуктан «Бир бол» партиясы Кыргызстан тарыхында алгачкы ирет уникалдуу өзүнүн санарип тиркемесин сунат. Мындан ары коомдук угуу ушул биздин тиркеме аркылуу болот. Сиздер өзүңүздөр ошол коомдук угууга, ар бир биздин жаран катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуздар. Акылдын баары кетип калса, анда бул жерде бизде эчтеке калбай калат. Биз акылды ушул жерде калтырып, кеткен акылдарды кайтарып келсек, алар жумуш орундары түзүп, жакшы шарт түзсө, биздин кеткен миллион мигрант өздөрү келишет. Бир бол, бир бол, бир бол, бир бол.